Assalamu alaikum Facebook қолданушылар. Бүгін біз Қамшыбек Бекешевтің үйінде қонақтамыз. Үскөлді Балбай Батыр айылында. Мына енеме Сөлжан баққын деп айтып атып 2 жыл болып қалды. Қандай? 1,5 жыл. Көбейіші қандай болды? Бірле коробкамен баштаңызды? Бөсері көбейіп кетті тұр сен. 1,5 жылда. Эме молдың бардығын огородыға салсаң, сон болады. Өткен жаздың марттың 22-сінде бербедіңіз. Өткен жаздың, е? Ошондо келатқан жазда анан 2 жыл болады. Келатқан жазда 2 жыл болу. Аябай көбейіп тұр, жақсы. Эми мына силер жақта салқын екен. Мына ошто біз тынбай су құя беребиз да. Анын үстүн момынтип силерге окшоп чөп менен калың жаба албайбыз да. Ысып кетет. Бер аябай жакшы экен да. Сөлжандарды көргөзөйүн. Сөлжан баккан. Мына дагы биринчи баштаган жери. Ал жакка уже көчүрдү да. Баштабадым беле мынакей. Уруктук даяр болуп калыптыр да бул сатканы. 100 ящик бар да азыр. 100 ящик даяры. Сарайдын ичинде де бар толтуруп. Жакта 60 ящик бар. Мына туугандар, Ысыкөлдүк туугандар, эгерде силерге Сөлжан керек болсо, даректи толугураак айтып койсоң Камчы. Балбай айылы. Бекешев Камчыбек аты. Түп району Балбай айылы. Телефон 0700 02 30 14. Келе бериңиздер. Мына даяр бул жерде 100 ящик бар экен, сарайдын ичинде бар экен, тиякта бар. Уже мону формировка деп коет да буну. Мо даяр формировка, буну сразу берсең, ушудан бат көбөйөт да. Элдер буну түшүнүп калды. Мына келип ушул жерден алып кете бериңиздер.